Октябрь оқияларына бір жыл, Қырғызстанда эмне өзгөрді? Ағартуучулардың білім беруге жана коомдун өнүгүшүнө кошкон салымы, мамлекет мугалимдерге кандай кам көрүүдө? Жакын карада күйүүчү май арзандайбы? Нефтетрейдерлер ассоциациясы бааны кармап калуу боюнча өз сунушун берди. Жаңы келген автобустарга айдоочулар изделүүдө. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күн жүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Өткөн жылдын 5-октябрында болгон бийлик алмашууну айрымдар элдик толкундоо деп бааласа, кээ бири төңкөрүш деп айтып жүрөт. Канткен күндө да мындан бир жыл мурун парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон элдин толкундоосу бийликти кулатууга алып келгенин таанып кетүүгө болбойт. Албетте, элдин мүдөөсү орундалып, изги тилек жакшы ниет менен жаңы президентти тандап, өкмөт алмашканына бир жыл убакыт өттү. Бул аралыкта мамлекетте кандай өзгөрүүлөр орун алып, кандай жылыштар, кемчиликтер болду, кесиптешим баяндайт. Сюда попала пуля, видимо, трещина пошла. А я дальше бегал, видимо, ногу совсем добил, она мне вот так сложилась. Белгилүү каскадер, актер, спортчу Нурбек Болотов өткөн жылда октябрь окуясын эстегенде аянтта ок астында калган балдар көз алдына элестерин айтат. Топ баланы күч органдарынын огунан куткарам деп ошондо өзү минтип майып болуп калаарын ойлобосо деле керек. Бутуна ок тийгенде алгач жарак эле кетти деп ойлоп калганы менен 13 жолу тийген октун кесепетинен бир жылда 4 ирет операция болсо 6 ай ооруканада жатып дарылантыптыр. Народ столкнулся по охранительным органам. Мен үчүн октябрь окуясынан чоң так калды. Ок атылып жаткан жерде жүргөн балдарды куткарам деп запкы тарттым. Баш мээм чайкалып, эс тутумум жакшы болбой калды. Бирок сүйүнгөнүм бети башыман жаракат алып калбаганым болду. Албетте, ошол учурда аянтка жөн жерден эл чогулган эмес. Парламенттик шайлоонун адилетсиз өтүшү, кайра эле баягыларын депутат болуп келиши, элдин кыжырын келтирип саясий нааразылык болгон. Элге ок чыгарган күч органдарына каршы турабыз деп минтип майып болуп калдым. Бир күн мурун тынчтык митинг уюштурабыз деп маалымат жыйын өткөрүлгөн. Бирок нааразы болгондор көбөйүп, окуя күчөп кетти. Нурбек Болотов сыяктуу октябрь окуяларынан жабырлангандардын саны 1200 деп эсептелсе, алардын 200 өтө оор, тагыраагы майып болуп калышкандар, колубутунан көзүнөн ажырап же баш мээсине доо кеткендер бар. Эң өкүнүчтүүсү бир үй бүлөнүн жалгыз уулу Үмүт аттуу жаш жигитинин курман болушу. Бүгүн бир жыл мурунку окуянын жабырлануучулары маркумга багыштап куран окутушуп, апрель баатырлары сыяктуу баатыр намын алуу маселесин көтөрүп жатышкандыктарын билдиришти. Айтымдарында өкмөт бийликти өлдөрү бул маселе кандай жооп кайтарат, азырынча белгисиз. Кандай жаракат алганына карабай өмүрүн тобокел салып жаагыноктон жалттанбай турса да нааразы болгон элдин талабы аткарылып, шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылып, бийлик алмашканына бир жыл толду. Бул аралыкта элдин мүдөөсү орундалып, алгылыкты өзгөрүү болдубу, маселе ошондо турат. Саясат талдоочулар эң оолу баш мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилип, президенттик шайлоонун тынч өтүүсү чоң жетишкендик деп сыпатташат. Эң башкысы Кыргызстанда баш мыйзам кабыл алынды. Баш мыйзам кыргыз тилинде ушул биздин тиги салт санаага, үрп адатка, географиялык шартка жараша жазылды деп айтсак болот. Ал экинчиси мына президенттик шайлоо болду. Жалпы эл президенттик шайлоо ошону менен бирге президенттик башкарууну тандап алышты да. Мындан сырткары кумтөр маселеси президенттин саясий эркин көрсөтсө, коррупцияга каршы күрөшүн жыйынтыгыда жемиштүү болуп жатыптыр. Кумтөр үчүн президент канча азап тартса да баш тартпай күрөшүп келгендиги, ыйманы мамлекетке өтүүсү өз эле чоң эрдик. Эң башкысы саясий туруктуулуктун орношу маанилүү. Албетте, саясий толкундоолор жөн жерден чыккан эмес. Социалдык көйгөйлөр, пандемиянын кесепети, депутаттарга болгон ишенимсиздик баары жыйылып отуруп, ага кошо шайлоонун жыйынтыгы ырбаган жаранын жарылуусун алып келген. Октябрь окуясына коюлган эң негизги талаптардын бири саясий кризистен чыгуу болсо, ал ишке ашты. Эми парламентти тамырынан алмаштыруу, баш мыйзамдагы алишендиктерди жоюу бара бара өзгөрүп баратыптыр. Ички саясатты өкмөт аныктайт деген, а тышкы саясатты президент аныктайт эле, аны мыйзам менен бекитилип калганда, вот ошону карап атканда түшүнүксүз болуп калганда, президентибиз бар, бирок анын бийлиги жок да. А бийлиги ал негизи ушул коопсуздук кызматы аркылуу эле көрсөтүлүп атканда, вот ошону карап атканда бизде
жогорку кеңештин депутаттары, саясий партиялар булар бизнеске айланып кетишпеди беле. Жаңы конституцияга ылайыктуу жаңы жогорку кеңештин депутаттары келгенде, алар ишин баштаганда, анда ушул мурунку эски чиреген саясий система бузулду деп эле айтсак болот. Азыр аны айта албайбыз. То есть бул максатка пока жете элекпиз. Бирок жетебиз, буйруса. Анке менен элде тушап турган каржы каатчылыгы, экономикалык социалдык кризистер бушайманга салып тургандыгы жашыруун эмес. Саясий стабилдүүлүк кайсы бир деңгээлде турукташканы менен мыйзамга шайкеш иш алып барууда чабалдыктар бар. Бийлик алмашууда эл жакшы тилек, чоң үмүт менен ишеним артса, баары бир жыл ичинде ойдогудай болуп кетти десек аша чапандык болуп калат. Эң негизгиси, калың эл бир жыл мурунку өзүнүн тандоосуна баа берчү убакыт келди. Анын баарына азыркы бийлик эле күнөөлүү дегенге болбойт. 30 жылдан бери топтолгон кесепеттер да бар. Жакшыларды күтүү менен, жакшы бир өзгөрүүлөрдү күтүү менен калың эл жаңы бийлик шайлаган болсо, менимче азыркы кезде ошол эле шайлаган элдин, убада уккан элдин жашоосу, турмушу кыйыныраак болуп турат. Бул деген албетте жалаң эле жалгыз ошол жаңы келген бийликтин күнөөсү десек мүмкүн адилеттикке жатпай калат. Бул деген экономикалык кризис деген бул глобалдык нерсе болуп атат. Ковид пандемиясынын натыйжасында келип чыккан чоң кризис болуп атат. Кээ бир экономикалык, энергетикалык кризистерибиз албетте буга чейин бир канча жылдардан бою өнүгүп келаткан, өөрчүп келаткан кризистер десек болот. Албетте экономиканын жолго салынуусуна тышкы соода жүгүртү, импорт экспорттун таасири эбегейсиз. Бирок дүйнөдө глобалдуу маселеге айланган пандемиянын кесепети Кыргызстанды эле эмес, ири державаларды да айласыз абалга кептеген өлкө башчы да буга чейин бир канча ирет айтып келгени белгилүү. Бийлик канча ирет алмашып, өлкөдө канча ирет төңкөрүш болсо да, өткөндөн сабак алмайын өнүгүү кыйын дешет саясат алдоочулар. Шекер Сатыбалды, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ. Президент Садыр Жапаров бүгүн 5 октябрда 2020 жылдагы октябрь окуяларынын бир жылдыгына карата кайрылуу жасады. Кайрылууда парламенттик шайлоодо андагы адилетсиздиктен улам кулаган бийликтин катачылыгын, бийлик жетекчилеринин жоопкерчиликтен качканын, портфель бөлүшүү аракеттерин, партиянын ичиндеги жана өлкөдөгү коррупцияга алып келген шарттар тууралуу айтып, мамлекет башчы өзү бийликке келгенден кийинки иштерге токтолгон. Чукул арада өлкөдөгү абалды мыйзамдуу жолу менен турукташтырып, стабилдүүлүктү сактап калдык. Элдин талабы боюнча мурдагы бийлик отставкага кетти жана өлкө конституциясында белгиленген тартипте жаңы өкмөт түзүлдү. Бул 21-чи кылымдын башындагы Кыргызстанда болгон ири бурулуш окуялардын бири экенинде шек жок деген президент. 2020 жылдагы октябрь окуяларында каза болгон Үмүтбек Алтынбек уулунун жакындарына Бишкектен 2 бөлмөлүү батир берилди. 5 октябрда президент Садыр Жапаров маркумдун атасы Алтынбек Жуматаевди жана эжеси Инаят Жээнәлиеваны кабыл алып, үйдүн ачкычын тапшырганы расмий кабарланды. Президенттик аппараттан билдиришкендей, жолугушуу алдында Жапаров Үмүтбектин арбагына багыштап Куран окуду. Андан соң Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев маркумдун жакындарына жаңы батирди көрсөттү. Кумтөр кенинин аймагынан мыйзамсыз көмүлгөн уулуу калдыктар табылды. Бул тууралуу Кумтөр Gold Company ишканасынын маалымат кызматы кабарлады. Мекеме канадалыктар Кыргызстандын жаратылышты коргоо мыйзамдарын жана эл аралык экологиялык стандарттарды бузганын белгиледи. Экология жана климат боюнча мамлекеттик комитеттин адистери тышкы башкарууга алынган Кумтөр Gold Company'нин командасы менен биргеликте калдыктар ташталган бир нече жайды тапкан. Кумтөр кенинин аймагында таң калтырган фактылар аныкталды. Ар кайсы жерине таңгакталган химиялык реагенттерди, эски дөңгөлөктөрдү, техниканын тетиктерин, жада калса автоунааны толугу менен көмүп салышкан. Көптөгөн жылдар бою өндүрүштүк жана күнүмдүк турмушта колдонулган калдыктарды кайра иштетүүнүн ордуна жерге көмүп келишкен. Бул полигондор бир дагы отчетто же документте көрсөтүлгөн эмес, кызматкерлердин жардамы менен гана табылды. Экологтордун анализи боюнча мындай калдыктар кендин бүт тарабына көмүлгөн деп айтылат маалыматта. Алтынай Өмүрбекова Евразия экономикалык комиссиясынын эмгек миграция жана социалдык коргоо департаментинин директору болуп дайындалды. Бул тууралуу ЕЭКтин расмий сайтына жарыяланды. Бул кызматты 2016 жылдан бери Пайыза Суюмбаева аркалап келген. Алтынай Өмүрбекова 2018-2020 жылдар аралыгында Кыргызстандын вице-премьер-министри болгон, Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаты болгон.
Парламенттік шайлоуға бір мандатты округтан қатысу ниетін білдіріп арыз тапсырғандардың саны 5 октябрьға қарата 92 адам болды. Жаңы арыз бергендердің бардығы өзін өзі көрсеткендер. Борбордық шайлоу комиссиясының сайтындағы мағлұматқа ылайық 4 октябрьда мұрдағы ішкі іштер министрі жаза атқару қызматының мұрдағы төрағасы Мелис Тұрғанбаев бір мандатты номер 28 октябрь округынан жоғарғы кеңеште мұрдағы төрағасы Дастан Жумабеков номер 20 Манас округынан, мұрдағы мәдениет министрі қоғамдық ішмер Нұрланбек Шакиев номер 17 Ақсы округынан, жоғарғы кеңештің депутаты Искендер Матраимов номер 9 Қарасу округынан жана башқалар талапкер болу үшін арыз тапшырышты. Боршайком ескерткенде шайлоого бір мандатты округтан қатыша тұрғандар арызын 13 октябрьға, ал эми катталуу үшін документтерін 18 октябрьға чейін тапшыру осы керек. Мұғалім жоқ жерде жарқын келечекті құра тұрған күштүү эл болбайды. Еркін өлкөнү еркін ойлон алған, билимдүү жарандар гана түптөйт. Ал эми еркін жаран болууга дал ушул агартуучулар үйрөтөт. Бүгүн Кыргызстанда мугалимдер күнү белгиленди. Агартуучулардын билим берүүгө жана коомдун өнүгүшүнө кошкон салымы тууралуу кийинки материалда. Кундуз Боркеева Борбор қаладағы номер 95-ші мектеп гимназияда башталғыч класстын оқушыларына сабақ берет. Түйшікті, аны менен қатар сыймықты кесіпте арқалаған қарманымдың. Мұғалим болып іштеп жатқанына 14 жылдың жүзі олып тұр. Ағартушылықтан башқа кесіпте елестете албаған Кундузайым бала оқытудан рахат алады. Айрықша пандемия учурунда оқушыларын өзгөчө сағынып қалғанын айтады. Балдар ушул мектепке кандай десем, мектепке сүйүүсү, мектепке баруусу аябай күчөдү деп ойлойм да. Ата-энелердин дагы, биздин дагы ушу жөнөкөй эле отургучтарды сагындык, ушу жөнөкөй эле досканы сагындык. Анткени бул жерде бала менен мугалимдин тыгыз байланышат. Жок дегенде жөн эле көзүн көрүп түшүнөсүң да, бүгүн баланын кандай көңүлү бар, сабакка даярбы, үйүндө эмне болот, биз баланын көздөрүнөн эле билип коебуз. Анан ошону үйгө барганда дагы биз ошону ойлонобуз да, эмне үчүн ал бүгүн ушундай болду экен, эмне үчүн бүгүн башкача кабыл алды деп биз ошо мугалим болгон үчүн биз күнү түнү балдар менен байланыштабыз. Мугалимдик өтө оор кесип, ысыгына күйүп, муздагына тоңгондор гана кармалат. Башка кесип ээлери таңдан кечке чейин иштесе, агартуучулар жумуштан кийин да балдардын дептерлерин текшерип кошумча жумуш аткарышат. Бирок агартуучулар опол тоодой эмгеги үчүн арзыбаган гана маян алышат. Учурда мектепте эң көп айлык алган мугалимдин колуна 20,000 сомдун тегерегинде гана акча тиет. Ал эми окууну жаңы бүтүп келгендер аябай эле аз маянага иштейт. Кундуз Боркееванын айтымында агартуучуларга чоң стимул керек. Эң биринчи эле бул бизге айлык маанайын көбөйтсө деп ойлойм. Экинчиден ушу башка чет мамлекеттерден окуп үйрөнүп келсек, тажрыйба алсак, анткени башка өлкөлөрдө өздөрүнүн башкача системалар бар, биз керектүү, может быть, балким бизге жарап калаттыр ошонун ыкмалары. Маянанын аздыгы күчтүү мугалимдерди бизнеске же миграцияга кетирди. Өлкө билим берүүгө болушунча көңүл бөлүп, жылына эбегейсиз акча коротуп жатабыз дегени менен жыйынтыгы жакшы эмес. Жарандык активист Чынара Апиеванын пикиринде мамлекет тарабынан мугалимдерди каржылоо жана колдоо аракети өтө төмөн жүрүп, көйгөй күн сайын курчуп жатат. Активист мугалимдердин көйгөйү тууралуу өлкө башчыга бир нече ирет кат жолдогон. Мамлекет мектепти толук түрдө каржылап турса, мугалим менен окуучу ата-эненин ортосунда эч кандай маселе жаралбайт. Азыркы күндөгү болуп жаткан маселе, биз канча жылдан бери ушу көтөрүп атабыз, ата-эне менен мугалимдер бири бирине карама каршы коюлуп калды. Андай кылбашыбыз керек. Мугалим дагы ата-эне, ата-эне дагы мугалим. Ошол мааниси бир эле экенин эч ким унутпаш керек да. Кыргыздарда ушундай деме болуп калгандай, жок дегенде мугалимди кесипке окуп кой депчи, үйдө отурганда кирип чыгып мектепке иштей бересиң деп. Жок, андай карабаш керек, олутту караш керек. Анткени деген биз келечекте келечек муундар тарбиялап чыгарабыз да, анан үйдө отуруп эле жүгүрүп барып сабак өтүп келгенде ал кандай болот?
Тилекке каршы мугалимдердин көйгөйү советтер сайызы урагандан бери эле чечилбей келе жатат. Кыргызстан мамлекеттик бюджет бөлүп берген каражаттын 26% билим берүүгө сарптайт. Бул башка кошуна мамлекеттерге караганда жогору деп саналганы менен кем каршыларды толугу менен жаба албайт. Билим берүү тармагындагы эксперт Кеңешбек Сайназаровдун пикиринде өкмөт айлыкты көтөргөн күндө да мугалимдерге татыктуу шарт түзгөнгө жетпейт. Ал бул маселе жакынкы 5-10 жылда чечилерине ишенбейт. Серепчи министрлик агартуучулардын билим деңгээлин жогорулатуу жаатында да иш алып барышы керектигин айтат. Сапат начар деп атабыз, бирок аны сапатты жогорулатуу үчүн кайрадан эле ошол мугалимдерге болгон камсыздоону жогорулатыш керек. Ичинде эгерде күчтүү мугалим боло турган болсо, мындай инсентив деп коет, мотивация түзүлө турган системаны түзүшүбүз керек. Жакшы иштеген, жыйынтыгын берген мугалимдерге ошого ылайыктуу айлык, ошого ылайыктуу эмгегин баалай турган системалар түзүш керек. Анан окуу куралдарына келген мезгилде биз бүгүнкү күндө китеп менен эле камалып калдык да. Андан сырткары башка дагы мугалимдерге тиешелүү болгон дидактикалык, методикалык материалдарды дагы камсыздоо керек. Кыргызстанда мектеп жашындагы 7 жаштан 18 жашка чейинки 1,5 миллиондон ашык бала бар. Алардын басымдуусу дээрлик 2 жылдан бери аралыктан окуп келишти. Айта кетсек, 15 сентябрдан тарта өлкөдөгү бардык окуу жайлар, мектептер кадимки тартипте иштей баштаган. Тазагүл Эмилбекова, Самат Асанбай уулу, Нью ТВ. Президент Садыр Жапаров 5 октябрда мугалимдерди жана билим берүү кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Анын билдирүүсүндө бүгүнкү күндө билим берүү дүйнө жүзүндө артыкчылыктуу багыттардын бири экени айтылат. Президент өлкөнүн атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу үчүн иш жүзүндө мугалимдердин жогорку статуска жетишине кам көрүү керектигин айтып, келечек муундун билимдүү болушу үчүн мугалимдердин эмгегин баалоого мезгил келгенин кошумчалады. Мугалимдер күнүнө карата эң мыкты мугалим жана эң мыкты тарбиячы республикалык сынактарынын жыйынтыгы чыгарылды. Жылдын эң мыкты тарбиячысы наамын Ош шаарындагы номер 61 балдар бакчасынын кызматкери Маргарита Нагаева алды. Ага 100 000 сом жана ысык көлгө эс алуу үчүн жолдомо берилди. Экинчи орунду Нарындан келген Сюита Басылбекова ээлеп 80 000 сом менен сыйланды. Үчүнчү орунду алган ысык көлдүк Любовь Саратовага 60 000 сом ыйгарылды. Жылдын эң мыкты мугалими сынагында Ош шаарындагы номер 53 мектептин кыргыз тили жана адабиятынан окуткан Илгиз Шамырзаев жеңди. Ага да 100 000 сом жана ысык көлгө эс алуу үчүн жолдомо берилди. Экинчи орунга Баткенден Бактыгүл Сагыналы кызы, үчүнчү орунга Бишкектен Гүлзат Жапарова татыктуу болушту. Алар 80 000 жана 60 000 сомдон сыйакы алышты. Ошондой эле мектепте 30 жылдан ашуун иштеген 10 мугалимге билим берүүнүн мыктысы төш белгеси тапшырылды. Жакын карада күйүүчү май арзандайбы? Бензиндин баасын түшүрүү боюнча нефтетрейдерлер ассоциациясы өз сунушун берди. Анда бирикме күйүүчү майдын наркын түшүрүү үчүн биринчи кезекте салыктарды алып салуу керектигин айтууда. Бул канчалык баага таасир эте алат жана наркты ооздуктап калуу жолдору тууралуу кабарчыбыз Чолпон Бешелен кызы айтып берет. Күйүүчү майлардын баасы боюнча нефтетрейдерлер ассоциациясы айына бир эмес, эми 2 ирет маалымат берип турмай болду. Анткени заводдордогу наркта 15 күндө эле чоң айырма чыгууда. Ага ылайык, эми бензин октябрь айынын 2-жарымында дагы 1 сом 50 тыйынга кымбаттайт деп күтүлүүдө. Октябрь айынын 1-жарымы баанын жогорулашуу бензин группасы боюнча 1,5 сомго чейин болушу мүмкүн. Дизель отуна болсо 1 сомго чейин. Анткени биз эмне үчүн жарым ай деле айтып атабыз? Ушул айдын ичинде 2-3 жолдо Россиянын заводдору бааны жогорулатышы мүмкүн да. Эгерде баа жогорулап кетсе, биз дагы толуктап маалымат беребиз да бензиндин баасы боюнча. Күйүүчү май болгон баалардын өсүшү бир гана Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнөдө байкалууда. Айрыкча бензинди импорттогон өлкөлөргө кескин таасир тийип жатат. Мындан улам өлкөнүн нефтетрейдерлер ассоциациясы күйүүчү майдын баасын кармап туруу боюнча өз сунушун берди. Мисал үчүн өкмөттүн мыйзам боюнча өкмөттүн мүмкүнчүлүгү 0-10 000 сомго чейин кырдаалга жараша ошол акцизди өдөлдү кылган мүмкүнчүлүгү бар өзүн токтом менен. Биз ошон үчүн айтабыз, убактылуу ушуну түшүрүп тургула биздин кырдаарларга, биздин жарандарга мындай жеңилдик болушу мүмкүн депчи. Ушуну биз азыркы учурда, мына учурда биз төмөндөтсөңөр, биз ошол акцизсиз
көбүрөөк мунай сатуучулар көбүрөөк бензин киргизип алса, бул жылдын аягына чейин биз толугумен чыгып кетебиз. Анан билесиздер, жыл сайын сезондук баягы декабрь, анан январь, февраль айында мартка чейин да эми бизде Кыргызстанда түштүктө февраль айынын аягында эле башталат жазгы талаа иштери. Ошол убакытка чейин бизде толугу менен биз камсыз кылып чоң көлөмдө алып алсак, биз жазгы талаа иштери башталганда деле бааны бир кандай тизгиндеп турганга мүмкүнчүлүк болот деп атабыз да. Салыктан бошотуу менен 1 литр күйүүчү майга 3 сом 18 тыйын алып салынары айтылууда. Бирок эксперттердин байкоосунда бул деле баага чоң таасир эте албайт. Анткени дүйнөдөгү бардык заводдордо мунай таңкысы бар. Демек базар баасы суроо талапка жараша бир түндө деле өзгөрүп кетиши ыктымал. НДС менен анан кийин акциз индексин менен азайтууга болбойт. Алар акцизди анан НДС налогторун күйүүчү майдын баасын арзандатуу үчүн биздин ассоциация нефти трейдеров правительствого сунуш бериптир. Бирок правительство көрсүн кандай кылып ошону колдонгонго. Но негизинен эгерде биз акцизный налог анан НДСти ГСМ Россияда келип атканда биз акцизный налог менен облагать этебиз. Анан башка дагы НДС на импорт деген бар. НДС 20% стоимость. Ошолордун бардыгын азайтып 2%, 1%, 10% азайтсак сразу эле тиги бюджеттин доходной частина влияет этет да. Бирок азырынча министрлер кабинетинен бул сунуш боюнча так жооп келе элек. Чындыгында күйүүчү майга болгон баалар заводдо эле көтөрүлүп кетип жатат. Маселен, жыл башынан бери АИ-92 маркасындагы майдын заводдогу баасы дээрлик 130% көтөрүлгөн. Бул тажылуу вирус пандемиясынан кийин жанданган соодага таасир эткен. Ал эми заводдордо кара майдын көлөмү аз болууда. Мындан улам күйүүчү майга болгон таңкысты көп өлкөлөрдө жер алып жатат. Коңшу Казакстанда азыр дагы бензин жетишсиздигинен май коюучу жайлардын көбү ишин токтотту. Эл аралык эксперттер дагы нефтиге карата баа алдыда дагы жогорулайт деп жатышат. Бул албетте айдоочулар үчүн оорчулукту жаратпай койбойт. Да это бог, чтобы упали цены. Если, ну, что-то маловероятно. Я, насколько я знаю, в России-то поднимают цены. Если в России цены поднимают, а у нас бензин-то все из России. Эми түшсө жакшы болмок, эми көтөрүлгөндө бат-бат эле жогору көтөрүлдү, эми түшкөндө тыйындап 50 тыйын, 30 тыйын, 20 тыйын деп эле ошондой аз суммада тыйын менен эле түшүрүп коет. Көп түшүшүнө деле көз жетиш кыйынга. Эми көп эле түшсө 1-2 сом, 3 сом түшүшү мүмкүн. Менин байкашымча. Түшүрсө жакшы болмок. Түшүрсө жакшы болмок. Ото кыйналып, эл кыйналып атат го дейм. Тапканыбызды эле май куюп атабыз да. Ошо. Түшүшү мүмкүн. Элге ооруп атат. Аябай. Эске салсак, Кыргызстанда эң көп керектелген АИ-92 үлгүсүндөгү майдын литри 56-57 сомдон болуп жатат. Эми дизелдик отун 50-52 сомдон сатылууда. Чолпон Бейшилен кызы, Алтынбек Саакиев, UTV. Бишкекте автобус айдоочуларынын таңкыстыгы пайда болду. Өзбекстандан алынып келинген автобустарды айдаганга киши жоктугунан дагы деле токтоп турат. Бүгүнкү күндө коомдук транспорттарды алып келген компанияларга 500 жакын айдоочу жетишпейт. Коомдук транспорттагы кадр таңкыстыгы жана айдоочуларга коюлган талаптар тууралуу кабарчыбыз Чолпон Бейшилен кызы айтып берет. Өзбекстандан алынып келинген автобустарга айдоочулар изделип жатат. Жаңы каттамдарга чыгат делген коомдук транспортту айдоого жалпы 500 жакын киши керек. Бул тууралуу Бишкек шаардык кеңештин депутаты Рыспай Аматов айтып чыкты. Ал таңкыстык чоң болгондуктан шаардыктарды жаңы жумуш орундары менен камсыз болууга чакырууда. Жумуш ордун көбөйтүү максатында муниципалитеттин иштөөсүнө мисалы азыр бизде талап бар автобустарды көбөйтүү. Себеби ошол эле мектеп окуучулары, студенттерге автобус жетпей атат. Бирок башка жагы автобус жаңы келген автобустар бар, айдоочу жетишпейт. Квалификациясы туура келген айдоочуларга биз издөө кылып, мисалы ошондой айдоочуларды издеп атабыз. Мен кайрылат элем, эгерде шаар тургундарда ошондой квалификациясы жооп берген айдоочулар болсо келип жумуш ордун тапса, муниципалитетте азыр 200 чукул автобус, мисалы жап жаңы автобустар
айдоочу жок турат. Чындыгында шаарлыктар үчүн жаңы жумушчу орундар ачылды. Бирок талапка ылайык келген айдоочулар аз болуп жатканын автобустарды алып келген компания ээлери айтышууда. Маалым болгондой, талапкерлердин көбүнүн Д категориясындагы айдоочулук күбөлү жок. Болсо дагы автобус айдаган 3 жылдык тажрыйбасы жок болууда. Мындан улам үстүбүздөгү жылдын 20-июнунда алынып келинген 210 автобустун 70 дагы деле айдоочусу жок турат. Эми биздики поставка боюнча сам автодан дагы 140 машина келет жылдын аягына чейин. Ошондо толук бизде 350 машина болот. Ага 700 водитель керек. 700 водитель толук 2-2 болот бир машинага. И где-то бир 10-15 водительди как резерв катары биз карматышыбыз керек. Ошондо 720 киши керек да. Баш аягы. Ошо 720 ичинен азыркы күндө 180 бар. Жалаң эле бизди эмес, любой эле мисалы Осого барса деле, ал жерде биринчи талап бул 3 жылдык стаж керек Д категория боюнча. Анан эң чоң көйгөй ушул болуп атат. 3 жылдык стаж менен мен өткөн эмеде эсептеп көрдүм. 300 киши баягы келип кайра кетип калышты, биз ала албадык аларды. Эми эки тараптуу келишимге ылайык аталган компания жыл соңуна чейин Бишкек шаарына дагы 140 автобус алып келүүгө тийиш. Ошондо айдоочулар таң кыстыгы 500 ашат деп күтүлүүдө. Мындан улам Бишкек шаардык мэриясынын шаардык транспорт башкармалыгы айдоочуларды даярдай турган борбор ачканы турат. Ал троллейбус башкармалыгынын алдында түзүлөрүн башкармалыктын коомдук транспорттордун кыймылын көзөмөл жүргүзүү бөлүмүнүн башчысы Максат Турдугулов билдирди. Бүгүнкү күнү Бишкек шаарында коомдук транспорттарды көбөйтүү каралып жатат. Анын ичинде автобустарды алып келүү боюнча бир катар сүйлөшүүлөргө кол коюлду. Бирок унаа маселеси жолго коюлганы менен айдоочулар таң кыстыгы чечилбей турат. Мындан улам биз троллейбус башкармалыгынын алдында айдоочуларды өзүбүз окуталы деп жатабыз. Учурда уруксат кагаздары гана калды. Жакын арада бүтүп калса айдоочуларды өзүбүз окутуп чыгарабыз. При поддержке мэрии города Бишкек. Ошондой эле Турдугулов бул унаалар шаардык мэриянын каражатына эмес, жеке ишкерлердин акчасына алынып келингенин айтууда. Мэрия тараптан болгону калаа ичиндеги каттамдар гана берилген. Демек, транспорттун бардык чыгымдары жеке ишкердин чөнтөгүнөн кетет. Частного инвестора. Бүгүнкү күнү автобустардын санын арттыруу боюнча бардык иштер алып барылууда. Бирок Өзбекстандан келген автобустар боюнча бир катар кептер айтылып жатат. Мен ачыктап өткүм келет. Бул унааларды алып келүүгө мэриядан бир сом дагы бөлүнгөн жок. Мунун баары жеке ишкерлердин каражатына алынды. Биз тараптан болгону линиялар берилди. Биз алардын машиналарын оңдобойбуз, ремонттук иштерине каражат бөлбөйбүз. Ошондуктан шаар тургундарын кабатыр болбоого чакырат элем. Общая сложность. Бирок шаардагы бардык транспорт жеке компаниялардын колуна өтпөйт. Бүгүнкү күнү Түркиядан транспорт алып келүү боюнча макулдашуу бар. Ага ылайык 2022 жылдын соңуна чейин 350 автобус алынып келинет. Ошондой эле Азия өнүктүрүү банкынын жардамы менен дагы 250 автобус келет. Бул унаалар муниципалдык каттамдарга чыкмакчы. Чолпон Бешилен кызы, Алтынбек Саакиев, New TV. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.